Акылбек Жапаровдун мындай амбициялуу пландарын көрүп, мен дагы мындай ынана чөт экенсиң да адамчы. Чын эле ушундай чоң долбоорлор бар деп атат. Анан жана бюджетти акырындык менен көлөмүн көтөрүү боюнча аракеттери жакшы. Мындай угуп отурсаң, залда угуп отурсаң, өкмөт үйүнө барып мындай пландар менен таанышсаң, жакшы. Бюджетти көтөрүү боюнча аракеттер жакшы. Бирок көчөдө кымбатчылык абдан күчөп турат. Элдин алган тапкан кирешеси менен чыгашасы түп келбей атат. Мисалы биздер мындай тынбай базарга барабыз, көчөдө жүрөбүз, эл менен жүрөбүз. Ошол маселеде мындай эки башкадай сезилип калган учурлар дагы бар да, мындай бирок амбициялуу пландарын жана бюджет толтуруу аракеттерин, ошол эле бажыдан жана салыктан каражат түшүп атканын колдойм. Бирок кымбатчылык аркылуу түшпөш керек ошол. Мисалы жанагы тамактануучу жайлар, кафе, ресторандардан жанагы салык 8%га көтөрүлүп калбадыбы? Ошол кадимкидей соккурду. Демек тамак аштын жанагы кафе, ресторандардын кымбаттаганга алып келет ал. Акылбек Жапаровдун пландарын угуп, мен дагы мындай бир чет жанагы сүйүнүп, ой биз ушундай өлкөдө жашайт окшойбуз эми жакын арада дегендей ой менде адам катары менде да ушундай бир ой болуп калган учурлар бар. Бирок жана ири долбоорлор али башталып электи. Чоң долбоорлор, жана жогорку нарын каскады жөнүндө сөз болуп атат. Жанагы өтө ири долбоорлор жөнүндө мындай бир колубуз менен кармап көрө тургандай башталып элек. Бирок мен ишенем, ошондой башталат. Мен чын эле мындай Садыр Жапаровдун туура эмес чечимдерин көп эле сындап жүрөбүз, бирок туура чечимдеринин бири ушул Акылбек Жапаровду өкмөт башчы катары тандаганы окшойт деп кечеги Жапаровдун пресс-конференциясынан кийин адам катары ишенип ошондо айткым келди. Эми убакыт беришибиз керек чын эле. Эки жакка чыгып атат, сүйлөшүүлөр болуп атат, анан 100 күн иштетип эле кайра эле тепкилеп айда бергенге дагы болбойт. Убакыт берип көрөлү. Бирок биз жактан көзөмөл күчтүү болот. Бааны мен азырынча жаман деп айта албайм. Аракети бар, бирок жыйынтыгы азырынча көрүнө элек.